Милициянын кайгылуу кызматы алгачкы күндөн тарта жол кыймылынын коопсуздугун көзөмөлдөгө, шаардагы автотыгынды жоюуга аракет кылды. Ошондой эле 102-ге келген билдирүүлөр менен иш алып барып, коомдук тартипти да көзөмөлдөп жатат. Ош шаары боюнча патрулдук милиция кызматы тарабынан 750 жол эрежелерин бузгандыгына байланыштуу айдоочуларга протокол салынган. Андан сырткары 50дөн ашуун 102 кызматы аркылуу берилген ташымага ылайык булар чакырууларга барып калкты тейлешти да. Ошондой эле бул жума аралыгында 14 автожол кырсыгы катталды. Өткөн жума аралыгында 14 автожол кырсыгы катталып, ошол жерлерге барышып, тиешелүү иш-чараларды жүргүзүштү. Кайгылуучулар 11 тилкеге бөлүнүп, 2 нөмөт менен жөө жана кызматтык унаалар менен иш алып барууда. Алардын арасында эски жол кыймылынын коопсуздугун көзөмөлдөө кызматынан 9 гана инспектор жумушка алынса, калган көпчүлүгү буга чейин бул тармакта иштебеген жарандар. Жаңы инспекторлор коррупцияга аралашпай, милициянын аброюн көтөрүү үчүн кызмат өтөөрүн айтышууда. Кудай буйрса, алдыга чоң максаттарды койдук. Эми биз жарандык буга чейин мен банкта иштегенмин. Бул жактан эми милициянын кайгылуу кызматына биринчи жолу келип отурам. Бул жакта жакшы ниеттер менен келдик. Кудай буйрса, мурунку системаны өзгөртүп, жаңы жагынан көрсөтүшкө бардык күн күчүбүздү жумшайбыз. Учурда иштеп жатабыз, элибизге жерибизге кызмат кылуу максатында жана ошондой эле азыркы учурда жол кыймылынын коопсуздугун камсыз кылуу максатында жана кырсыктардын алдын алуу, кылмыштар бузуулар жана жоруктардын алдын алуу жана болтурбоо максатында орун алган учурда аларды мыйзам чегинде кечиктирилиш чараларды көрүү максатында иш алып баратабыз. Ош шаарында милициянын кайгылуу кызматынын иштей баштаганына болгону 9 гана күн болду. Бул аралыкта жаңы кызматка ишеним арткандар көбөйүп, өзгөрүү орун алды дейт кызматкерлер. Бул ушу ички иштер органдарын реформалоонун алкагында жасалып жаткан эң орчундуу кадамдардын бири деп эсептеймин. Мына бир жуманын аралыгында калктын арасында кадыр баркы өсүп бара жатат. Эгерде биздин милиция кызматкерлери ушундай темпте иштей турган болсо, патрулдук милицияга элдин ишеничи күчөйт деп ойлойм. Башкысы эч качан ушу биздин кызматкерлер коррупциялык иштерге аралашпастан мыйзам тарапта гана болуп иштеш керек. Эске салсак, буга чейин Ош шаарында милициянын кайгылуу кызматындагы 267 бош орунга тандоо 3 этаптан жүргөн. Анын жыйынтыгы менен 115 кызматкер тандалып алынып, кызматын аткарып жатышат. Эми калган бош орундарга сынак өткөрүлөт. Эрмек Муратбек уулу, Мунарбек Арзыбек уулу, Пирамида, Ош шаары.